Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Могу экрандагы койлор эмес, ошонун арасынан бирөө, анан могу ойгон койлор сатылат, достор. Бүгүн 30 октябрь 2025-жыл, Чүй облусу, Беловодскийдебиз, Московский районунда. Биз азыр бир четтен маалымат берип өтөм, достор. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Так, жакшы. Так, бул койлоруңузду сатыкка чыгардыңыз. Бул жерде канча баш сатылат азыр? Азыр эки баш. Эки баш эле, а? Так, могул биринчиси. Бул биринчиси, анан дагы бирөөсү бар да. Мындан кийин дагы бирөөсү бар. Жакшы. Так, бул койдун жашынан сурайынчы, канча тиш экен бул? Бул алты тиш, экөө тең. Алты тиш. Экөө тең алты. Экөө тең сатыла тургандар алты тиш, э? Экөө тең алты тиш. Мына. Сатыла турганда. Мындай болгон бурый кой сатыкка чыкты, достор. Тиши алты тиш экен. Так, бул бооз эмеспи? Жок, бул кызыр, экөө тең. Экөө тең кысыр, э? Э. Караңыздар, достор, насос менен үйлөгөндөй семиз экен. Мына. Көрдүңүздөрбү? Куйрук, баш жакшы. Мына боюну өлчөп көрөйүнчү эми. Тишини айтты. Так, бою ылдый жагын алсаңыз, мына. Бою 85 плюс, 85 минус плюс дегендей, примерно ошондой экен, достор. Жакшы. Тиши алты тиш. Бул кочкор менен жүрдүбү, жүрө элекпи? Бооз эмес? Бул жок, бооз эмес. Кысыр бул, э? Кызыр, ооба. Кочко мына качкан жок да. Качкан жок, э? Мына, достор, жакшы. Бунун баасы канча сурайсыз? 55тен сурап атам. 55 миңден. Муну караңыздар, мына семиздигин. Мына. Көрдүңүздөрбү? Топ тоголок. 55 миң. Кеми барбы, жокпу? Эми сүйлөшөбүз, сүйлөшүү жолдору бар. Сүйлөшүү жолдору бар, э? Варианттарчы? Жок, вариантта жок да. Только акчага. Только наличка. Только наличкага дейт, достор. 55 000 сом. О, биринчиси болду. Мындан кийин дагы бир азыр койду алып чыгабыз. Экинчиси бренд цветтеги. Достор, мына могул экинчи коюбуз сатыла турган. Так, мунун тиши кандай экен? Бунун да тиши алты тиш. Алты тиш, а мунун да тиши? Жакшы. Бул да бооз эмес же боозбу? Жок, бул деле бооз эмес. Бооз эмес, а? Ооба. Мына, көрдүңүздөрбү? Мындай болгон светлый экен бул. Куйрукта разрез бар. Бул да шариктей болуп калыптыр мындай. Насос менен үйлөгөндөй семиз экен, достор. Мынакей, көрдүңүздөр, төштөрү. Так, мунун бою кандай болду экен эми? Боюну бир өлчөп коелукчу. Кичине буягын түзөңүз. Жок, колду тиги ылдый жагын. О, мына, достор, бул да 81, 82 минус плюс. Мына, 81, 82 минус плюс. Көрдүңүздөрбү? Так, мунун да баасы ошондой, э? Экөөнүн баасы, ооба, окшош. Окшош, 55 миңден да. 55 миңден, ооба. Мында тиши алты тиш, кочкор менен жүргөн, бирок кача элек бул да. Качкан жок. Кысыр. Мондай болгон семиз койлор экен, достор. Кеми болот дейт, сүйлөшөбүз дейт. Жакшы. А доставкасын уюштура аласызбы Кыргызстан боюнча? Доставканы эми өздөрү келип алып кетпесе, уюштура албайбызбы? Уюштура албайсыз, э? Жакшы. Номерди калтырам, достор, полный маалыматты алсаңыздар болот. Биз видеону аяктайбыз. Сиздер лайкты басып, колдоңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар, достор.